Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр. Мына ушул жерде кашкатай, туугандар, сатылат. Өзүңөр көрүп тургандай, азыр ушул тайдын маалыматын алабыз. Андан кийин дагы көрсөтүп берейли. Нуржигитке айтыңыз ушул тай боюнча. Тайдыкы будённый менен дончак, смешанный. Жашы 11 айлык. 11 айлык. Бою 1,42. Бою 1,42 чыгат, э? Бою 1,42 чыгат. Порода ушундай, анан ден соолугу жакшы экен, буту колу таза, колдору да жакшы. Шишиген, баягы жанагы болгон жерлери жок, э? Буту колдору узун, моюндары да узун экен, силиган. Кулактары да камыш кулак. Кабак башын көргүлө жакындан. Мынакей. Жаныбар. Чү, чү, чү. Буттарын жакындан көрсөтүп коеюн, буттарын, бутуга. Эй! Буттарында шишиген жерлери жок экен. Туяктарындагы жакындан көрсөңөр болот. Азыр алдын көрсөтүп коеюн, э? Сору да узун, сору. Төшүн көрсөтөйүнчү. Омуроону көрсөңөр болот. Чү, чү. Мунун баасы канча? Баасы 100 000 сом. Кеми барбы? Кем болот. 100 000 сом. Жакыныраак кылып айтам эми, баасы кымбат айтпайм. 100 000 сом экен, туугандар, кеми бар экен тайдын. Өзүңөр толуктап бир көргүлө, мына каптал жагынан узундуктарын, мүчө башын жакшылап көргүлө. Номерлерин Жок. Номерлерин жазып калтырабыз, туугандар. Тай кимге жаккан болсо, номерлерге байланышка чыгасыңар, туугандар. Узун кашка, кашкасы дагы. Омуроо жактары дагы, туяктары дагы жакшы бүт.